McKinsey, but for all the kinds of law firms. Эки күндөн бери Бишкекте кыргыз америкалык ишкерлеринин башын бириктирген бизнес форум өтүүдө. Ири америкалык компаниялардын өкүлдөрү Кыргызстандын соода-экономикалык жана инвестициялык мүмкүнчүлүктөрү менен таанышуу максатында 2 күн бою Бишкекте болушмакчы. Ошондой эле алар жергиликтүү жана эл аралык өнөктөштөр менен бизнес кызматташтыктын мүмкүнчүлүктөрүн талкуулашат. Бул сапарды Кыргыз Республикасындагы Америкалык соода палатасы менен биргеликте Америкалык кыргыз ишкерлер кеңеши уюштуруп жатат. 2016 жылы жанагы Америка Кыргызстан бизнес кеңеши курулган. Эми бул жерде айтып кетиш керек, бул ошол кеңештин негиздүүлөрү болуп 3 чоң компания чыккан. Эми ал компаниялардын кызыгы бар болчу Кыргызстанга. Ошол кеңештин жана андан сырткары биздин жана кошмо штаттарындагы элчибиз Кадыр Токтогуловдун бул жерде эмгеги чоң деп айтабыз. Андан сырткары биздин өкмөттүн да эмгеги чоң, анткени азыр эми кызыкчылык пайда болуп баштады. Ошол себеп менен, максат менен биз ушул делегацияны бияка алып келип, кандай мүмкүнчүлүктөр бар, өкмөт өкүлдөрү менен дагы андан сырткары жанагы бизнес өкүлдөрү менен тааныштыруу максаты менен алып келгенбиз. Кыргызстандык да америкалык да тараптар билдиргендей 25 жыл ичинде расмий түрдө мынчалык көп ишкерлер Кыргызстанга келген эмес. Буга чейин ар бир чоң бизнеси бар ишкерлер өз алдынча келип Кыргызстанда акчалуу болуу аракетин көргөн. Ал эми бүгүн кыргыз бийлиги расмий түрдө америкалык чоң ишкерлерди чакырып, эки өлкө ортосундагы алыстап кеткен алаканы жакындаштырууга жана өнөктөш катары кызматташууга чакырып жатышат. Америкалык компаниялардын презентациялары өтөт. Презентациялар өткөндөн атайын B2B деген сессиялар болот. Ал жерге ар бир компанияга кызыккан биздин кыргызстандык уюмдар же компаниялар кирип өздөрү кызыккан суроолорду билип алса болот, кандай бир катнаштарды куруп баштаса болот да. Жергиликтүү компаниялар ири америкалык уюмдар менен кызматташуунун мүмкүнчүлүктөрүн сөзсүз табат деп ишенебиз, дейт Зарина Чекирбаева. Сапардын жүрүшүндө бизнесмендер тар жана кеңейтилген чөйрөдө мамлекеттик органдардын, эл аралык финанс уюмдарынын жана жеке сектордун өкүлдөрү менен жолугушат. Ошондой эле Кыргызстан АКШ бизнес форумунда америкалык компаниялар менен кызматташтыктын шарттары менен мүмкүнчүлүктөрү жөнүндө кеңири маалымат ала алышат.